Assalamu алейкумдар, урматтуу мекендештер. Мен кайрадан Зак күчмен сиздерге өткөндө кожомкул боюнча уландысын айтып кетейин. Биринчи дейт, Узер жазыптыр. 6 жыл мурун сен болду кылчы, кайсы передачаларда Кожомкул батыр деп Кожомкул батырды кошпой сүйлөчү дейт. Узер өзбектерде эле Узердей болуп турсуң, атыңды жашырып эмне кыласың? Мага окшоп кыйын болсоң чыкпайсыңбы? Кыйын сүйлөп. Тет жакта эле океан ар жагында жаза бербечи отуруп алып. 6 жыл мурун жазыптыр да. Болду кылчы, кайсы передачаларда Кожомкул батыр деп Кожомкул батырды кошпой эле сүйлөчү дейт. Кожомкул батырды кумир тутсам ананга кармайм да. Тиги Тонижа деле Бурсудиди кумир туткан да турабы? Аны туруп алса да башкача чыкпады. Ошол сыяктуу эле да. Кызык да суроо бербегиле да. Биздин Кыргызстандан бир эле Кожомкул чыгып атса, эмнеге экинчи Кожомкул чыкпайт турабы? Мен күчмен катары чыгып атпаймынбы? Кожомкулдун жарым денесине тең элем, силер тырмагына тең элебейсиңер, ошону билип койгула. Өбөктөр, малыштар десе. Канчалык кумир тутсаң, ошончолук Кудай берет. Сен да өзгөчө экенсиң деп. Ошону билип жүргүлө, уктаныбы? Экинчи, Узер эмне кошпой сүйлөйм? Кошуп сүйлөйм да. Кожомкул сүйлөбөсөм, мага анда каяктан күч келет турабы? Бир эле Кудайдан келет да күч деген. Экинчи Узер жазыптыр 6 жыл мурун. Эң туура айттыңыз, борончу байке Кожомкул батыр мындай мээси иштебеген болгон эмес, жөн эле чыга берчи, мээси жок дейт. Менин мээм жок экен да, мээм жок болсо анда тюрктарды бирөөдөн туурап кылып атам силерге окшоп. Туурабай эле өзүм өзгөчө фантазия менен чыгып атпаймынбы турабы? Өзүм акылдуу болгон үчүн ушундайларды да билими жагынан да күчтүү болуп, билегим жагынан да күчтүү болуп, ыгым дагы, духум дагы, кара күчтөрдүн тең салмактарын билип таптым да 50 түрктү 3 жылда 16 приемду турабы? Узер жазыптыр да, жалаң гана узерлер. Бир туугандар кош узерлер, 6 жыл мурун жазыптыр да, эң туура айттыңыз борончу деп. Борончуну шайлап алган экен белечи. Анысы деле менин рекордумду бир рекордумдун бирөөсүнө калбайт. Анан урдуруп аны шайлап койсун. Ал жөн эле кудул. Мен деле кудул болуп алардан кыйын сүйлөп, кудул жагынан аларды отургуздум го, эз алдырттым го. Мага жетишти чо деп. Алар менин рекордум калбайт. Мен алардын кудулунан ашып кеттим да айтканда. Меники универсальный, жигитке 70 асып калат дегендей. Кошпой сүйлөчү. Борончу байке Кожомкул батыр мындай эмес, иштебеген болгон эмес, жөн эле чыга берчи, мээси жок дейт. Кожомкул батыр мээси иштеген, менин деле мээм иштеген. Антип акыл үйрөтпө да. Өлгөн кишини мактайсың, тирүү кишини жоготуш керек, Көңүл кымбат дейт, өмүр кымбат дейт. Өзүң бирөөнү сынаганча өзүңдүн өмүрүң тиле дейт бирөөгө. Сын такканчачы, ошону билип койгула, уктаныбы? Үчүнчү, мынтип жазыптыр. Узер жазыптыр үчүнчү кайра. 6 жыл мурун Кожомкул 640 салмактагы ташты 100 метр көтөрүп басып барып, кур аркылуу ташты жерге таштаган дейт. Атың көтөрүп төө ашууну ашып өтүп кеткен. Сен Кожомкулмун дей бербей, сен кираңды көтөрүп эле төө ашууну ашып көрчү дейт. Карачы, бир жазганда 5-6 саптан, бир куплеттен жазып атышат, очойтупчу. Бир саптан жазса да бир жонго 2 саптан. Ошол сөздөрүнө жооп бергенче эле 1-2 мүнөт өтүп атат ар бир суроосуначы. Ушунча жазыптыр да, ошо 6 жыл мурун Узер деген. Кожомкул 140 салмакта ташты 100 метр көтөрүп басып, кур аркылуу ташты жерге таштаган дейт да. Эми кур аркылуу колу жетпептир, а менин колум жетет ташыма. Меникинен идомный сыйгалак таш, 160 килограмм ташты 2014-жылы ойлоп чыгаргам. Сентябрь айларында, 2014-жылы, октябрь айлары, сентябрь-октябрь айларында. 15 метр баскам, 2 качок бала байкаткам. Киндикке чейин козгоп, 1 метр баса албай койгон да. Эми ал деле көтөрүп баскан, ал өзүнүн салмагы бою 2,30, салмагы 215 килограмм, өзү килейген дөбө болгон да анан. Далылуу, жакшы киши болгон дейт өзү. Коноктор көп чакырчу экен, эңиштерге, күрөштөргө түшчү экен. Күчү менен любой толпаны ыргытчу экен. Анан кийин мен ташын 160, өзүм салмагым 90 килограмм, боюм 1,83, айырмасы барбы? Мен өзүмө бир эсе оорду көтөрүп басып атам 15 метр. Ал өзүнөн 2 эсе оорду көтөрүп басып атат. Көтөрүп баскан кыйынбы же сүйрөгөн кыйынбы, айткылачы? Ошону билип койгула да. Силер правиласын да билбейсиңер, рекорд кандай экенин. Спорт түшүнбөгөн малдар жазат экен да, бу жергечи мага акыл үйрөткөндөр. Жакыйрат мага ошо чыкпайт, духовительный дүйнөнү сапырап тургандай күчтөрү жок да, анан тоон томкор сүйлөйт да, асман сүйлөп. 4 жазыптыр да 6 жыл мурун. Атын көтөрүп төө ашууну ашып өтүп кеткен. Сен Кожомкулмун дей бербе, сен кираңды көтөрүп эле төө ашууну ашып көрчү дейт. Кирамды көтөрүп эмнеге төөдөн ашмак элем? Мен деле 150 килограмм байталда олтуруп өйдө туруп 100 метр базамын. Төө ашууну аша албасам деле. 1,5 километр 2 фляг 90 литр, 100 литр темир флягтарды көтөрүп басып келгем. 2008-жылы июнь айларында айылыман рекорд койгом. 1,5 километр үйгө чейин алып келген көчө машинан. Шамшын тоосун мен системнин айылынан
тоосунан бир 500 метр бийикке, тоонун чокусуна 500 метр 90 метр фляг сууну 1 ай бою көтөрүп чыкчу элем. Руслан Аббастын достору таң калышкан, сен оңой бала эмес экенсиң. Тиги жактан эле көтөрүп чыгып келесиң деп. Мен кийрем ашпай эле байталды деле аяк ташпасам деле мен деле алардын Кожомкулдун жарым денесине тең келип, мен деле өзгөчө трюктарым бар. Эл кылбаган, дүйнөдө жок рекордтор бар. Кожомкул деп тиги Бруси деле житкиндөө жагынан чыгып, андан кийин ал 73 жылдары 33 жашына каза болуп, башында деле 16 жашына чейин 40 жылгы да 16 жашка чейин ады деле ча-ча бийде бийлеп Ип Манга барып кызыгып спортчу анын. Школдон көп таяк жеп, анан мен да өзгөчө болом деп ады деле көп таяк жеп жүрүп, андан кийин үйрөнгөн да делечи, тренировка кылып жолдорун таап атып. Ады деле Бруси житкиндөн ойлоп чыгарды, Ип Мандан кунг-фуну үйрөнүп туруп, андан өзгөчө болуп дүйнөгө Америкага кетип, Американы Голливуд жылдызы болуп, Кытайды дүйнөгө таанытып, өзүнүн айылынчы шаарын. Анан Бруслиден кийин 73 каза болбоду. Андан кийин 85-жылдары Майк Тайсон, Стивен Сигалдар чыкты. Майк Тайсон бокс жагынан ринг дүйнөнүн чемпиону. Тиги актер болсо Стивен Сигал айкидо жагынан мастер болуп чыкты, дагы өзгөчө болуп. Андан кийин тиги 2000 жылдары Руслан Аббасов деген аты чыккан. Ушу 2001-2003 ТВде чыга элекке чейин. Руслан Аббасов кикбоксер жагынан өзгөчө болуп, дагы чыккан, дүйнөнү сапырып, Европанын чемпиону болуп. Андан кийин 2006 Тонижа чыкты. Емельянко чыкты, Федор Емельянко деген. Экөө тең Тонижа Бруслиде болом деп чыкты, бирок аны туурабай чыкты. Стивен Сигал да туурабай чыкты, Бруслиди. Майк Тайсон өзгөчө чыкты, бирөөнү туурабай. Тиги Тонижа дагы Руслан Аббасов да кикбокс жагынан чыкты. Тонижа Емельянко ММА жагынан чыкты. Алтоо тең өзгөчө го. Мен айылыман Адлет чыккан 2003 жылдары, 2001 жылдары атагы чыккан мушташ жагынан көчөнүн атаманы боксерский. Кайрат чыккан, Атлетико чыккан туугандарды, Челси клуб агызчы да Либойн. Жайнар чыккан Раматылга, адагы агызат жүрчү эле. Ама агызат бердим, тиги раз Либойн бүтүрчү эле. Мына ушундай көчөнүн атамандар чыккан менин айылыма кыйын. Рингтерге кино жагынан чыкпаса да, ринг жагынан чыкпаса дагы 9 тең өзгөчө чыккан да. Тиги 3 рингден чыкса, 3 актер болуп чыккан, 3 көчөнүн атамандары дегендей. Анан Узер 6 жыл мурун Кожомкул аты. Андан кийинкиси 4-4 Нурбек Абдыкадыров 2777 дейт. Колум талып кетти. 2777 6 жыл мурун жазыптыр. Сен өзүңдү Кожомкул деп айтпачы. Кыжырымды келтирбей, уят кылбай, сен жөн гана манжаң күчтүү, сен батыр эмессиң. Батыр болуп эмне элди коргоп аскерге бардың беле деп жазыптыр да. Өзүмө аскерди кыйратып, Баткенде служба кылыптым эле. Украинаны сапырып келгенсип сүйлөйт го, Афганистанды кыйратып келгенсип, Мен эмне аласың? Тиги бу деп акыл үйрөтүпчү. Абдыкадыров экен да, Нурбек Абдыкадыров 2777 6 жыл мурун жазыптыр. Сен өзүңдү Кожомкул деп айтпачы дейт. Эмнеге айтпайм? Сен айтпай эле кой, мен айтканга татыктумун. Кыжырымды келтирбечи. Кыжырың келип атса башкалар көр, мени көрбөп нерв болуп бияка жазып сайылбай эле кой да. Өзүңдөн кетип атпайбы? Тилиңен көр өзүңдүн. Эне атаң тарбиясы жетпегендик ушундан билинет да. Кыжырым келтирбечи. Уят кылбай, сен жөн гана манжаң күчтүү дейт. Мен манжаман эмес, менин колдорум, баштарым, мойнум, чекем, желкем бүт жагы күчтүү. Колдорум, манжаларым 6-7 жагым күчтүү менин. Даже Кожомкул атабыз раматылык. Арты кайырлуу болсун, жаткан жери болуп топурат окуусун, ошонун батасы менен мен дагы ушундай Кудай берген талантымды 2003-жылы 17 жылдан бери аркалап келатам. Кожомкул деле манжасы менен кылган эмес, башы менен мык кагып, мойну менен мык суруп, желкемси машинанын каптагы жылдырып, чекесимен сүйрөп кылган эмес. Аныкы стили бөлөкчө болчу. Күрөшчү, мушташтан ыргытчы, эңишке түшчү, рекордтор кылчу, таш көтөрүп басып, байтал көтөрүп басып, такаба мыйрып, талдын соогун сыгып, буканы жаракадан сууруп чыгарып алган дегендей. Ал менин стилим бөлөкчө болуп атпайбы? Кожомкул тиги бу анан деп акыл үйрөтөсүңөр да. Ал меникине манжасы менен кылган эмес. Экөөбүздүкү эки башкача стилде. Мен башкача Кожомкул, ал башкача. Силер как будто аны бирдеме эле ташын жеп атын көтөрүп салгансып, ошого теңейт экенсиңер. Мен ага теңеген жокмун. Өзүм башкача Кожомкулмун деп түшүнбөйт экен, күч менимди чогултпайбы? Ушу Кожомкул келтирбечи, уят кылбай, сен жөн гана дейт го. Сен күчтүү, сен батыр эмессиң, батыр болуп эмне элди коргоп аскерге бардың беле дейт. Аскерге барган эмесмин, сен өзүң бардың беле? Коргоп батыр белең тигүү деп. Батыр эмесмин мен, балбан да эмесмин, мен күч менмин. Батыр балбандан бийик турам айтканда, ошону билип коелу, уктарбы? Мага акыл үйрөткөн ордуна. Уят кылбачы деп. Уят кылган эмне, мен голдой жүрдүм беле, жаман көрсөтүп аткандай. Кыла албай калып, тилим менен сайрап чыккан жокмун да. Башында рекорд менен да чыктым, сөзүм менен курч болуп чыкты. Мен таластык эмесмин, мактанчык эмесмин, өзүм сүйлөгөнүм, майын чыгара калам.
Кудай ушуну жараткан өзгөчө кылып, сөзүмө жараша күчүмдү да берген дегендей. Андан кийин 21 Самат 5 болуп калабы? Самат Кубатов 6207 дейт, жазыптыр 6 жыл мурун. Өзүн кожомкул деп алган го, 21 кылымдын кожомкулумун деп. Дүйнөдө бир эле кожомкул жаралып кеткен дейт. Самат Кубатов 6207 жазыптыр да 6 жыл мурун. Өзүн кожомкул деп алган го, 21 кылымдын кожомкулумун деп. Дүйнөдө бир эле кожомкул жаралып кеткен дейт. Бир эле кожомкул эле жаралбайт, экинчи кожомкул да пайда болот. Эмне Бруслиден кийин эмне бир эле Брусли жаралыптырбы? Андан кийин Бруслиден кийин Майк Тайсон, Стивен Сигал, Тони Жа, Руслан Абасов, Федор Емельяненко дегендер жаралган. Алар Брусли турабай өзгөчө өздөрүн өздөрү Брусли дегендечи. Брусли турагандар кимдер алар? Каратистер жалаң эле. Чак Норрис, Бойко, Джей Уайт, Жетили, Дониен, Жекчан, Жан-Клод Ван Дам. Ошонун баары туруп атпайбы? Аларкы Брусли турагандай болуп калат да. Мына Ташчайнов шакирттер деле Ташчайнов турап жайнап кетпеди тиши менен калгандар. Чачы менен сүйрөгөндөр дүйнөдө көп, денеси менен сүйрөгөн, денеси менен кол менен көтөрүп баскандар. Ошол сыяктуулар аларга тең эмес дегендейчи. Негизи өзгөчө чыксаң бирөөнү турбайбы, ошону элдердин баары мактайт дегендей. Ошонун секретин билип кой элем акыл үйрөткөн ордуна. 6 жыл мурун өзүн кожомкул деп алган го деп. Кожомкул бир эле жаралбайт. Бруслиден кийин эле айтып атпайбы жанакылар жаралган депчи. Мен айылым Адилет, Кайрат, Жайнарлар жаралган көчөнүн атамандары бокс жагынан. Рингтен болсо 3 жаралган. Емельяненко, Федор Емельяненконун теги Майк Тайсон, Руслан Абасов деген кикбокс жагынан Европанын чемпиону убагында. Аз болуп кетпедиби? Актерлордон Брусли, Стивен Сигал, Тони Жа жаралган дегендей. Өзгөчө да, бири-бирин турабаган, өзүнө өзү Брусли деген. Мен деле өзүм күч менен болуп атпаймынбы? Анан кожомкулга теңеби деп. Эмнеге теңеби? Мен башка кожомкулдан башкача чыгып атпаймынбы? 21 айттым, кылымдын кожомкулум деп жөнүндө. 22 Беримет Ташполотова жазыптыр 6 жыл мурун. Борончу рас эле кылды, өзүңдү кожомкулга теңебе деп. Борончуну шайлап алгансыңар го, рас эле кылды деп. Эмне борончу кудайы беле же эмне рекордсмен президенти беле? Кызыктай суроо берип элечи, ал кудул жөнүнө эле. Мен деле кудул жагынан чыксам деле рекорд жагын мастери болуп, мындай президент болуп чыктым рекордсмендердин. Азыркы 21 кылымданчы 21 Самат Кубатов 6207 жазыптыр 6 жыл мурун. Өзүн кожомкул деп алган го, 21 кылымдын кожомкулун деп. 22 Беримет Ташполотова жазыптыр 6 жыл мурун. Борончу рас эле кылды деп, өзүнү кожомкулга теңебе деп. Беримет Ташполотова күйөөңдү тарбиялап алчы, бирөөнүн баласына тийишпей, туура эле кылдым деп. Сен как будто эркектер кыла албаган нерселерди кылып атам, сен кыз башың менен антип сүйлөбө, тилиң бар деп эле. Кухняда ишиңди кыла берчи, мага акыл үйрөткөн ордуна, уктуңбу? Кызсың, эркексиңби, баары айырмаңар жок. Эркектер эле юбка кийип ушакташып аткан сериалда орус кемпирлерден беш бетерчи. Анан 23 Элеман Калматов 8852 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен кожомкулга тийишпей эле, кожомкулга тең эле албайсың. Борончу туура айтты, аброюң түшүрөсүң кожомкулдон дейт. Ничего себе, живой негер каймак жегер экен да болотчу. Кайра күчөйт кой. 23 Элеман Калматов 8852 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен кожомкулга тийишпей эле, кожомкулга тең келе албайсың дейт. Кожомкулга тең келбесем да жарым денесине тең келем, ошону билип кой. Тийишпе деп. Тийишкенде эмне? Жаман сөз сөгүп тигүү жаман көрсөткөн жокмун. Наоборот, авторитетин чыгарып, тарыхта калтырып келатам. Ал тарыхты калтырсам мен дагы ушундай да бир кожомкул чыгыптыр дегендей. Сен урдур эле сүйлөй бербе да, оозум бар, тилим бар деп эле. Теңеби албайсың, борончу туура айтты деп. Борончу туура айтканда ал рекордсмен эмес, ал рекордсмен бир да трюктарын түшүнбөйт маанисин. Кантип ойлоп чыгарган жагында. Ал өзүнүн ишин так билсинчи, менин ишиме сайылбай. Кожомкулга теңебе деп туура айткан өзүңдү Элеман Калматов айтып турду ушул жыл. Сен кожомкулга тийишпей эле, кожомкул тең эле албайсың, борончу туура айтты дейт. Аброюн түшүрөсүң кожомкулдун дейт. Аброюн түшүрбөй эле мен бийикке туруп атам дагы эле унуттургус кылыпчы кожомкулду. Та башкача кожомкул чыгыптыр дегендей. 24 Талгат Караталов деген чыгыптыр 9723 жазыптыр да 6 жыл мурун. Өзүңдү кожомкул батырга теңесең, анда Ташчайнар эмне манас болуп калабы деп жазыптыр да. Ташчайнар манас деп айткан жокмун мен. Талгат Караталов 9723 жазыптыр 6 жыл мурун. Өзүңдү кожомкул батырга теңесең, анда Ташчайнар эмне манас болуп калабы дейт. Кожомкулга теңебей эле жарым денесине тең келем деп атам, мен полный денесине тең келбейм. Анын бою 230 215 кг, көтөрүп баскан ташы 640 кг ташын 100 метр басып барган.
Мен салмакта 160 грамм ташында 15 метр көтөрүп баскам. Олтуруп жерден туруп, 2 бала козгоп, киндикке чейин 1 метр базал бойгон. Мен өзүм 1,83 боюм, салмагым 90. 15 метр көтөрүп баскам. Бир эсе оор нерсе эмес, бир эсе оор нерсе, бир эсе оор ташты көтөрүп баскам да. Ал өзү болсо өзүнөн 2 эсе. Өзүнүн салмагы 215 кг, 230 болгон бою. Айырмасы аксоон жерде турабы? Сүйрөгөн кыйынбы же көтөрүп баскан кыйынбы? Тачкага ошо 160 кг салсаң, сүйрөй алат да любой бала. Козго десең козгой албайт. Ошон үчүн мурун илгери айтчу эле да, бокстан мээни абайла, кара күчтөн бели абайла деп. Ошо бек туура айтылган да. Ошону билип жүр Талгат Каратылов мага акыл үйрөткөндөн көрүүчү. Эме жазыптыр дагы. 25 УЗР жазыптыр 6 жыл мурун. Сарылбек мырза Кожомкулга теңебе өзүңдү, сен анын бир тал чачында чак келбейсиң дейт. Бир тал чач эмес эле жарым тал чач, жарым эмне полный жарым, жана кандай десем, бир тал эмес эле жарым денесине тең келем. Ал жагынан акыл үйрөтпөй эле кой. Кожомкул теңебе өзүңдү, сен анын бир тал чачына дейт. Сен анын бир тал чачына тең келбейсиң. Сен менин бир тал чачыма тең келбейсиң. Мен жарым денесине тең келем Кожомкулдун. Ушундай сөз уктуң беле? Экинчи сүйлөбөйсүң да, мындай айтканда жазбайсың дегендей. 26 Айнуз Зикулов дейт. Фамилиясы ошондок го, 3771 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен Кожомкулмун деп көп сөз кылып жатасың. Сен Кожомкулмун деп айтпагың дейт. Андай адам дүйнөгө бир гана жолу келет, колуңдан келбейт Кожомкулдай рекорд кыла албайсың сен дейт. Сен аялсыңбы, эркексиңби, айырмаңар жок дегендей. Кара эми жазганчы. Узер жазыптыр 6 жыл мурун. Зарылбек мырза Кожомкулга теңебе өзүңдү дейт. Андан кийин 26 Айнузиков 3771 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен Кожомкулмун деп көп сөз кылып жатасың дейт. Эмне анан көп сөз кылбагандан ким кылат? Менден башкалар чыгып айтса турабы Кыргызстанда? Дүйнөдө жок болуп атса мындай рекорддор. Аны айтам да, духум, сөзүмө жараша духум чыгып атса. Андан кийин 6 жыл мурун сен Кожомкулмун деп көп сөз чыгып жатасың дейт, кылып жатасың. Сен Кожомкулмун деп айтпагың. Андай адам дүйнөгө бир гана жолу келет дейт. Дүйнөгө бир эле жолу келсе деле мен деле экинчи жолу болуп келдим. Ал 55-жылы каза болсо мен 2003-жылы пайда болгом Кожомкул болом деп. Мен Шаршек атам койгон Кожомкул деп. Эки флексуну 500 метр бийикке көтөрүп чыкчу элем. 21 жашымда, январь-февраль айларында, кышында нерв болуп колдорум титиресе дагы. Элдин баары Кожомкул деп Шаршек атам таанытып мени система атасы. Ошондо конгом Кожомкул деп мен. Жазыптыр 6 жыл мурун сен Кожомкулмун деп көп сөз кылып жатасың. Сен Кожомкулмун деп айтпагың. Андай адам дүйнөгө бир гана жолу келет, колуңдан келбейт Кожомкулдай рекорд кылбайсың сен дейт. Кожомкулдай рекорд кылбасам да жарым рекордун кылып атам да. Мага акыл үйрөтпөгүлөчү. Силер кыла албай туруп сүйлөйсүңөр, тилимде күч бар деп. Мен тилимде да күч бар, экинчиден колумда дагы полный тамыр белдеримде, буттарымда күч бар. Силер мен тырмама тең келбейсиңер, мен жарым денесине тең келем, ошону билип койгула. Мен деле экинчи болуп жаралдым мынакей 21-жылымда. 2003-жылы чыкты Кожомкулдай болом деп. 55-жылы каза болсо 85, 95, 2005, 50 жылдан кийин 50 жылдын ичинде мен чыктым да, ошо 48 жылдын ичинде пайда болуп жарык дүйнөгө. Узер жазыптыр да ошентипчи. Мурун сен Кожомкулмун деп көп сөз кылып жатасың, айтпаган, андай адам дүйнөгө бир гана келет деп. Мына мен деле пайда болдум 50 жылда. Андан кийин 27 мынтиптир, 27 Нозеус дейби, 3746 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен көп мактанбай өзүңдү Кожомкулга теңебей жөн эле чыксаң болбойбу дейт. Эмнеге мактанган жокмун, таластың эмес мактангандай. Өзүм сөз сүйлөгөн майын чыгара алам да, мактанга ушундай сүйлөсөм да мактангандай көрүнүп атат. Мен өзүмдү ушундай ачык сүйлөйм да, жан дүйнөм таза дегендей. Антип сүйлөп чыкпайынча мен ыраазы болбойм, канбайм да. 27 жазыптыр ушинтип тиги Неозис деген 3746 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен көп мактанбай өзүңдү Кожомкулга теңебей жөн эле чыксаң болбойт дейт. Жок, жөн эле чыксам да болбойт. Мактанмайынча мага дух элхом берилбейт. Ошого жараша мен сүйлөп чыгам да. Уверенность, дух элхомный дегендей. Ошону билип койгонуң да бөбөк. 28 Музаев Сыдыккыян 1630 жазыптыр 6 жыл мурун. Кожомкулду уят кыла турган болду го дейт. Уят кылганда эмне мен? Өзүм түрүктарымды Кожомкул эле кылып атам, Кожомкул сыяктуу. Ал эмнеге уят кылам айтсаңар? Же эмне мен уят кылгандай сөгөнүп, уя голый жүрүп ТикТокко жинелердей болуп, мен андай кылган жокмун да. Мен керектүү эл кылбаган нерселерди ойлоп чыгарам да, анда бирөөнү турабастан. Ошол жагын түшүнүп койгула. Мага акыл үйрөтпөй уят кылыптыр. Сыра эле уяттан жаман көрсөтүп анан шылдың анан тамашалап деген сөздөрдү үйрөнүп алыштыр, ким элечи? Ойдо жок нерсенин баарын. Сен көп мактанбай өзүңдү чыксаң болбойбу. 28 Музаев Сыдыккыян 1630 дейт.
жазыптыр да 6 жыл мурун. Кожомкулду уят кыла турган болду го дейт. Эмнеге уят кылам? Уят кылбай эле бийикке эле көтөрүп атам, авторитетин түшүрбөй дагы эле. 29 Баке Субанкулов 9539 жазыптыр 6 жыл мурун. Кожомкулдун тырмагына теңелбейсиң дейт. Сен менин тырмагыма теңелбейсиң, мээси жок деп жазып коюптур. Мен иштеген үчүн түрктөр ойлоп чыгардым, анын баарын ташын барып козоп атын көтөрөм деп туурап жүрбөй, мен өзүмдүн акылым менен ойлоп таптым, анын баарын эринбей. Бир жолу байкап көрдүм, анан 10-20 жыл кылбасаң да кыла аласың да, даярданбасаң тубаса деп атайын. Сиздин рекорддор негизи спортсмендерден башкачараак да. 28 Музаев, 29 Баке, 29 Баке Субанкулов 9539 жазыптыр 6 жыл мурун. Кожомкулдун тырмагына теңелбейсиң, мээси жок дейт. Сен теңелбейсиң тырмагыма, сен менин тырмагыма теңелбейсиң, мен анын жарым денесине теңелем Кожомкулдун. Силер менин тырмагыма теңелбейсиңер бу жерде негатив жазып аткан айбандар. 30 Алмаз Нурдинов 2836 жылы 36 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен тирилигиңди кыл, Кожомкулду коюп дейт. Тирилигимди кыламбы, кылбаймбы? Кичинекейибизден бери эле кара жумуш менен эле өскөнбүз да, талаада иштеп, үйдөн оокаттын кара жумуштары кылып. Анан талантымды экранга кызыктыртып атса Кудай, анан экран аркылуу чыгып таанылдым да турабы? Таанылбаган киши жокко? Экранды эмнеге жараттыңар анда бул дүйнөгөчү, жарык дүйнөгө? Экранда тарыхта калат, архивде таланттуулардыкы. Таланттуу эместер жүрөктө калат дегендей, кичинекей эмне болуп өткөн күндөрүчү. Ушунда экиге бөлүнүп атпайбы? 30 Алмаз Нурдинов 2836 жазыптыр 6 жыл мурун. Сен тирилигиңди кыл, Кожомкул коюп дейт. Кожомкулду койбой эле койдум, мен айтып берем өмүр бою. Рекордумду бүтүрмөйүнчө. Узер жазыптыр. Узер жазыптыр да 6 жыл мурун. Кожомкул чоң атабыздын бир тал чачына тең келбейсиң дейт. Сен тал чачына теңелбейсиң, мен тал чачына тең келем, даже жарым денесине тең келем мен. Силер менин тал чачыма тең келбейсиңер, ошону билип коелуңарбы? 6 жыл мурун Кожомкулдун чоң атабыздын бир тал чачына тең келбейсиң. 38 Верт деген жазыптыр, 5787 жазыптыр 6 жыл мурун. Бул Кожомкулдун тырмагына теңелбейт, бул жөн эле мээси иштебейт. Ушуну да булар ушундай адам болсо тамашалап олтурушат дейт. Борончу менен Назирачы мени тамашалап. Эмнеге? 38 Верт 5787 жазыптыр да 6 жыл мурун. Бул Кожомкулдун тырмагына теңелбейт. Силер менин тырмагыма теңелбейсиңер, мен жарым денесине теңелем. Бул жөн эле мээси иштебейт дейт. Мээм иштеген үчүн электрикти ойлоп чыгардым, эле жок, дүйнөдө жок рекордторду. Ошону түшүнүп койгула малдар. Ушунда буларга ушундай андан адам болсо тамашалап олтурушат. Алар менин рекордумдун бирөөсүн да түшүнбөйт да, анан тамашалаганга туура келип атат да. Алар меникин бирөөсүнө кылбайт, мен алардыкын мен 1000 эсе кылып койдум. Аларды кудулдарды мен эзе алдырттым, мен да кудул жагынан да өнөрүм күчтүү экен да. Алар менин рекордумду кылбайт, мен кудул жагын кыла алам. Айырмасы асман менен жерде болуп атабы? Ошон үчүн жигитке 70 өнөр астыклат деген туура айтылган да. 33 Абрали Байматов жазыптыр 6 жыл мурун. Кызыксыз, мээси иштебеген Кожомкулдун тырмагына теңелбейсиң, Назира бул жигиттин жанында авторитетин жоготот деп ичте күйгүзөт го. Назира ким, мен киммин? Назира жөн эле кудул ал. А мен болсо кудул жагын алып кеттим, рекорд жагын, актер жагын, журналист жагын, ыр жагын, спорт жагын. Менин авторитетим күчтүүбү жанакы? Мен чыгып аткан алардын артта калтыргам любой артисттерди. YouTube, Instagram, телевизор модасы мен ачкам ошондо 2018 жылы. Эсиңердеби? Мага чейин телевизор болчу. 2018 жылы YouTube, Instagramда мен эле чыгып калгам. Рекордторум да өзгөчө болуп, башкача чыккандан алардын рейтингин ылдый түшүрүп, мен бийикке чыгып кеткем, 1-орунга. Авторитетимди түшүрбөсүн алар меникин, аныкын түшүрбөй эле меникин түшүрүп атат алар. 32-нчини айттым э? Вертти мээси иштебейт, булар тамашалап отурушат. Акбарали Баша Байматов жазыптыр 6 жыл мурун. Кызыгысың, мээси иштебеген Кожомкулдун тырмагына теңелбейсиң, Назира бул жигиттин жанында авторитет түшүрөт деп. Назира мен авторитет түшүрүп атат, мен авторитетим андан бийик болчу алмалдычы. 34 Кайрат Назаралиев жазыптыр 6 жыл мурун. Батыр эмес, балбан деп атап алсаң болот. Батыр менен балбандын айырмалап сөзүнүн маанисин билип алалы. Батырлар кандай болгон, эл жерин, душмандарын коргоп, эрдиктерин көргөзүп, Кожомкул атабыз күчтүү тарыхта калган балбан болгон дейт. Кожомкул балбан деле тарыхта калса, мен деле калгам, мен деле калып атпаймынбы? Акырында атып 6,5 жылдан бери. Акбаралини айттым э? Андан кийинси 34 Кайрат Назаралиев жазыптыр 6 жыл мурун. Батыр эмес, балбан деп. Мен батыр да эмесмин, балбан да эмесмин. Менин күч менмин. Ал батыр балбандардан бийик болом, ошону билип коелу, уктанабы? Мага акыл үйрөтпөй. Батыр эмес, балбан деп айырмалап сөзүнүн маанисин билип алалы. Батырлар кандай болгон дейт. Батырлар эл жерин коргогон, ошону батыр дейт.
билебиз эл боюбуз. Балбанды айырмалап сөздүн маанисин билип алалы, батырлар кандай болгон, эл жерин душмандарын коргоп эрдиктерин көргөзүп Кожомкул атабыз күчтүү тарыхталган дейт. Мен деле Кожомкулдой болуп күчтүү болуп тарыхталып атам. 2003-төн бери. Айылымдан сура, ишенбесиңер, көрбөй атсаңар, бул негатив жазып аткандар мен живой көргөн эмес да. Кара Балтада тойдон 2015, 16, 17 жылдары Токмоктон, Бишкектен телевизорлорго чыгып жүрчү элем таанылык чейин. Площадьтардан, айылыман көчөлөрдөн, Шамшын тоосундан, айылдардан кылчу элем рекордторун фляг көтөрүп басып, 5 грамм ташты оодарып, 90 метрде бийикке 5 метрде көтөрүп чыгып, 1,5 километр эки флягсын көтөрүп басып келгем 2008 жылы июнь айында. Эмнеге кыла албайм? Ошонун баары баштан өткөн, укпасаңар уккула. Тойлордон көргөндөр живойдон уккула. Ушундай бала беле чын эле чистый кылчу эле анан. Фокус деп ойлойт экен. Меники прикол эмес. Даже мен тиги Таштайнардан да күчтүү чыктым, мындай айтканда элдин баары колдоп атат, сен Кожомкул эле күчтүү экенсиң деп. Ал мага окшоп көтөрүп баспайт Таштайнар биринчиден. Тоңкурбайт, жылдырбайт, болуп мыйрып түстөп, ушундай нерселерди кылбайт да. А мен деле сүйрөп атпайм чеке менен. Манжа менен сүйрөп атам автобусту. А деле сүйрөп атабы? А деле кагып чагып айырып тешип атпайм. Мен деле башка башы менен деле кагып, мойну менен суруп, желекке машина жылдырып, чеке менен автобус сүйрөп, манжа менен спринтер сүйрөп автобус сүйрөп атпаймынбы? Мен деле болт, ал меникине болуп мыйрып түстөбөйт, таш көтөрүп баспайт, байтал көтөрүп баспайт. Машина капталга жылдырбайт машинаны. Таш оодарбайт да алчы, мага окшоп. Меники универсалный болуп атпайбы? Мен аныкын эле кылып атпайм, ал меникин кыла албайт да, мындай айтканда ошол сыяктуу да. Бирок аны туураган жок, мен ошону билип койгула. Анда мен башкача чыктым да. Ип мандан Брус Ли кыйын болуп кетти деген сыяктуу болуп атпайбы? Андан кийинкиси эмне деп жазыптыр? 35-э балбан болгон дейт. 35-чи узер жазыптыр. 6 жыл мурун сен Кожомкулдун айлансаң болот, сен анын тырмагына тең келбейсиң дейт. Кожомкулун айланбай эле койдум, мен тырмагына эмес, жарым денесине тең элем. Силер тырмагына тең келбейсиңер. Силер менин тырмагыма тең келбейсиңер, силер Кожомкулдун тырмагына тең келбейсиңер. Ошол сыяктуу эле да. Андан кийинкиси мынтип жазыптыр. 35-ти окудум, Кожомкул атабыздын күчтүү тарыхта калган балбан болгон. Жыл мурун сен Кожомкулун айлансаң болот, сен анын тырмагына тең келбейсиң дейт. 36-чы Алина Али жазыптыр. 930 деген 6 жыл мурун. 936 жыл мурун борончу Батыр дебей балбан деп айтсаңар жакшы болмок. Батыр менен балбандын айырмасын кандай билбейсиңер деп жазыптыр да. Эми батыр балбан айырмасы бар. Балбандар күрөш, улак болобу, штангалообу, балбандар өзүнүн күчү менен мушташпай таанылган да. Мушташып бокс жагынан чыккандар, жанакы эл жерин коргоп чоңдор чыгып атпайбы? Кызмат кылып, ошолор батыр дейт, согушка катышып келгендерди. Мен болсо балбан батырдан да күчтүүмүн, күч менен кылып атпайм. Ошону асман менен жерди билип койгула. Мага акыл үйрөтпөй анан. Балбан батыр деп мен шайлап, сайылып, митинг кылып ызы чуу кылбайбы негеттин арасындачы. 1,5 миң комментарийдин арасында жаман көрсөтпөй. 37-чи узер жазыптыр. 4 жыл мурун сен өзүң эмнени кыйраттың дейт. Нормально сүйлөй албайт деги баарыңар эле мактайсыңар деп. Кыз эркек айырмасы жок экен. Узер өзбектей болуп атыңды өзгөртчү. Өзгөртпөй атың менен чыкчы. Өзүң мага окшоп чыгара албайсыңар камерага кыйраткансып сүйлөйсүңөр. Тоон топур асман сүйлөпчү. 4 жыл мурун сен өзүңдү эмнени кыйраттың дейт. Мен өзүм эмнени кыйраттырмын? Мен деле кызмат кылдым го 2 жылдан бери. 2022 жылы майдын ортосунда идея таап, 24-түн майдын ортосуна чейин көчө текшерип, Жети областынын ар бир районунун айылдарына менен кыдырып, бүт чоңдорго жеткизип, көп иштерди бүтүрүп аттык го. Эмне көзүңөр көрүнбөй ар жагынан чыгып кеттиби? Ошону билип койгула. Өзүңөр отуруп эле кыйраткансып жаза бересиңер. Силер же элдердин ити тааныбайт. Мен любой элдердин ити тааныйт дегендей. Узер жазыптыр. Сен эмнени кыйраттың деп. Мен журналист жагынан кыйраттым, совиш кылып политика жагынан. Жана өзүм рекордтор менен Кыргызстанга таанылдым, өзгөчө адам болуп. Кудул жагынан элдерди тамашага салып, көңүлдөрүн көтөрүп жүрөм постоянно. Ылдый өйдө чыгарып ийбей. Эмне алар көрүнгөн жок көзүңөргө? Эми актёру ыр жагынан го сахналарга чыкпай, көп чыкпай атабыз. Спорт жактарынан дегендейчи. Сен эмнени кыйраттың, айтчы ошону. Анда эмесе мен зак күч менен жарым саат болуп калыптыр мен сүйлөп атканыма. Карабай эле саатка сүйлөй бергем да, атак жакшы коммент таштап тургула мен. Жакшы сурооңорго жооп берип турам. Жакшы дагы эмне жөнүндө алып чыгайын, ошо боюнча жазып койгула. Буюрса жума сайын чыгып турабыз. Жакшы элдердин көңүлүн көтөрүп, дух берип тургула мага, жакшы адамдар. Жамандарың аман эле болсун, адам болбойт, ошо боюнча кылат. Алар мага өмүр бою көрө албас кылып өтөт дегендейчи.
давайте мен зак күчмен